Мынакей, кечээ чабылган бойдон экен, даже кашыл элек окшойт. Улактан кийинки абалын карачы, оюн салып. Кечээ мен дагы ушуну Кулданбес жайлоосунда бир сааттай минип калдым баягы улак тартканча. Анан курч экен. Анан бир салып көрсөмбү деп ээсине телефонун берип коюп салып көрсөм, жакшы экен. Калпакчаны салган видеом бар, кошуп дагы коем го. Көргүлөгүн ушул атты. Улактар болуп атат. Чаап көрүп алсаңар. Көрөйүн деп салып көрсөм, жакшы барат экен. Видеом дагы бар, калпакчаны салганым. А дегенде эле жетип алды. Анан дагы мен билгениммен айтып коеюн, мындай ынтылып чыгат экен да чыкканда дагы. Анан жүткүнүп барат экен жанагындай жулкунуп. Өзүнө жараша жерге жакшы окшойт. Азыр маалыматын баштап атабыз. Аркага ат издейм дегендер, же бир жерден алып чабам деген палбандар болсо, кабарлашыңыздар. Бул мына эмеде турат. Благовещенканын ылдый жагында. Ратбек, токтотуп турайын, бери кайрып турайын. Келем, атыңын жашын айтып кой. Атасынын атаң номер коелабы? Бу атам билем. А, Атымдын жашы 4 асы. 4 асы. Бою 155ке чейин. Акчасы 300 миң, азыраак кам бар. Курчпу атың? Өтө курч. Өтө курч экен бирок. Эч камчылабай эле кой. Кечээ улакка чабылган бойдон экен, кара. Улактан кийинки абал ушундай экен да, мунун ойнокту, а? Ден соолук, жеп ичкен жакшы экен? Ооба. Буту колу тазабы? Ол таза экен. Баасы 300 миң кеми бар болду, а? 300 кем бар. А, жакшы экен. Атаңын номерин айтып кой. +996 774 менен 774 43 51 29. 43 51 29, а? Токтой турайын, мен жакындан тартып коеюн. Төшү, туяктары, бирок баягындай жайлоо улакка чабам дегендер же бир күзгө деле аркага аткылам дегендер же өзүм жерден алып чабам дегендер деле болсо, мына улактар деле болуп калды. Эртең бурсугунда да улактар бар. Келип көрүп, ушуну салып көрө алгыла, туугандар. Мен өзүм минген катары дагы айтып коеюн. Нозуларын кара, баргандарын ошол жерде көрдү дагы болсо керек. Болбосо калпакчаны салган видеом бар экен алысыраактан, ошону кошуп коем. Түз айдаган арт жака туяктарын карачы. Болду, кайта бер, Ратбек. Ушул ат, туугандар.